ал тармактагы коррупциянын бетин ачтык. Эч ким жашабаган үйгө 2 миллион карыз жазылып кеткенин биз азыр түшүнбөй турабыз. Почему такой беспредел? Харам акчаны адалдаштырып алат. Ортодогу айырмачылык 1 миллион 200 миң сом же тагыраагы 15 миң долларга жеткен. Амансызбы мекендеш? Сиз Медиа Хабтын кезектегиликтөөсүн көрүп баштадыңыз. Менин аты жөнүм Али Токтакунов. Кыргызстандагы бирден бир көйгөйлүү тема. Кыргызстандыктардын көкөйүнө көк таштай тийген энергетика маселесин иликтеп чыктык. Ал тармактагы коррупциянын бетин ачтык. Бул үчүн кесиптештерим Мээрим Айнекеева менен Арген Бактыбек уулу апталап эмгек кылышып, мына ушундай айныгыс фактыларды жыйнашты. Менин колумда кадимки эсеп дүмүрчөк, бул энергетикадагы бирден бир уурулуктун күбөсү. Биз мындай фактынын ондогон учурларын таптык. Кыргызстанда какырайган кара жерге же фундаментке, жок абонентке электр энергия колдонулду деп мына ушундай эсеп дүмүрчөктөр келип турат. Мындан энергетиктер миллиондогон сомдорду айлантышат. Биз бүтүндөй бир областтан дагы уурулукту таап чыктык. Көрсөңөр оозуңар ачылат. Биз менен болуңуз. Ayağına çeyin görünüz, komentari yazınız. Айбек Малиевдин үй бүлөсүнө таандык Кыскатадагы жер 25 жылдан бери ээн турат. Мурда бул жердеги үйдөн азыр эч нерсе калган эмес. Жер расмий түрдө Малиевдин байкесине катталган. Здесь раньше была небольшая времянка из 2 комнат, она довольно старая была. Здесь мы до 90-х годов здесь раньше приезжали в гости. Здесь бабушка жила. Вот, после 90-х годов, после ее смерти, получается, здесь никто не проживал. Официально вот с Олег Ныту мы получили справку, что с 95-го года дом не функционирует. Буга карабастан электр энергия үчүн квитанциялар келе баштаган. Малиевдин айтымында бул окуя 2018-жылы башталган. Жердин кожоюндары бул кандайдыр бир ката болушу мүмкүн деп башында анча маани беришкен эмес. Голый участок, вы можете обратить внимание, здесь нет ни счетчика, ни самого дома, ни столбов, ни проводов. Как такое может быть? Почему такой беспредел? Карыз 6 миңди түзөт, ал эми пеня 10 миңге жеткен. Малиевдин айтымында энергетиктер жарык колдонулган деп 2017-жылы түзүлгөн келишимге такашкан. Бирок сот залында инженерлер жана түндүк электрдин жаңы инспектору Кулманбетов менен жеке келишим түзбөгөнүн тастыкташкан. Андан сырткары сот түндүк электринин доосун канааттандырган эмес. Ушуну менен иш бүткөнсүйт, бирок квитанциялар кайра келе баштаган. Буквально в прошлом году, в ноябре месяце, наш президент Садыр Джапаров Нургоджоевич, он дал поручение генеральному прокурору Зулушеву о проведении проверки в энергосистеме. Я обрадовался, честно говоря. Обрадовался, думал, ну вот, наконец-то лед сдвинулся. Думал, будут привлечены к ответственности именно причастные лица. Но, однако, по сей день этого не произошло. Малиевдин мисалындай учурлар энергетиктер үчүн жаңылык эмес. Колдонулган электр энергиясын жок абоненттерге илип коюу мертвые души, же кыргызча айтканда өлүү жандар деп аталат. Расул Металиевдин айтымында бөлүштүрүүчү компаниялардын жетекчилери, рестин начальник, контролерлору бардыгы тең бул схеманы чогуу алып барышат. Сиз айтасыз ба, мертвые души депчи, баягы болбогон колдонуучулар да. Болбогон колдонуучулар. Алар жок. Дебиторду карызды көбөйтүш үчүн алар бир болбогон жерлер таап, курулбаган үйлөр таап туруп, ошону как абайын катары кылып,
ошого 100 миң, 200 миң киловатт колдонду деп ошолорду жазып коет. Айда эч ким жашабайт. Бөлүштүрүүчү компаниялардын жетекчилери баш болуп, айда өзүңөр билесиңер, рейс начальниктери болот, контролер болот. Булар баардыгы бирге. Мына ошентип анан кийин булар болсо харам акчаны адалдаштырып алат. Ошо коррупция ошо. Эксперттин айтымында өлүү жандар схемасы аркылуу энергетиктер уурулук кылышат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров 2021 жылдын 26 ноябрында Коопсуздук кеңешинин жыйынында айткан. Кийинчерээк сөз мыйзамсыз жокко чыккан 900 миллион сом жөнүндө болуп жатканы маалым болду. Списать этип салган эле, жөн эле списать этип салган фактылар абдан көп. Мисалы, жок эле, адреси жок, фундаменти турат. Ошол үйдө киши жашайт кылып, же болбосо бир мекемени оформить этип туруп, мына ушул жерден ушунча карыз төлөй албай калды деп туруп, миллиондогон сомдорду карызды ошогон списать этет дагы. Анан кийин ошо менен электр энергиянын жоголуп кетип аткан электр энергияны ушинтип списать этишет экен. Жыйында президент баш прокуратурага бир папка документ тапшырган. Ишти толугу менен карап чыгууга 2 ай мөөнөт берилген. Эки миң жыйырма биринчи жылдын 6 декабрында иликтөөнүн алдын ала жыйынтыгы жарыяланган. Маалыматка ылайык 2016 жылдан 2020 жылга чейин Түндүк электр, Чыгыш электр, Жалал Абад электр жана Ош электрдин кызматкерлери 900 миллион сомду мыйзамсыз жокко чыгарып салышкан. Өлкөнүн 1,5 миллион колдонуучусун камсыз кылган ири 4 бөлүштүрүүчү компаниялар. Андан сырткары коррупция боюнча дагы 4 кылмыш иши козголгон. Бизге дагы өлүү жандар абоненттери кызык болду. Аларды издөөнү баштадык. Мертвые души же өлүү жандар. Алардын саны таң калтырат. Бул маалыматты табыш үчүн биз 1 ай убакыт короттук. Жыйынтыгында мына бул тизмекти колго алдык. Энергетикадагы бир кызматкер аты жөнүн айтпоону өтүнүп, бизге Түндүк электрдин ички базасындагы маалыматтарды алып берди. Бул компаниянын жеке абоненттери болуп саналат. Колубузга Чүй аймагында жашаган 20 миңден жогору карызы бар, 20 барактан турган абоненттердин тизмеги келип түштү. Тизмекте 827 абоненттин 2022 жылдын январь-февраль айларына карата жалпы карызы дээрлик 35 миллион сомдон ашат. Тизмеде абоненттин фамилиясы, жашаган дареги, электр энергияга бүгүнкү күндөгү карызы, пеня, счетчиктин номери жана акыркы рет качан, канча сом төлөгөндөн бери так жазылган. Биз анда жазылган көзүбүзгө алгачкы урунган 51 дарекке барып, жеринен териштирдик. Бир абонентти жеринен тактоо жеңил болгон жок. Тизмеде жазылган турак жайлар ар кайсы айылда, шаарда жайгашкан. Google картадан керектүү райондо көчөнү табуу кыйын болду. Анткени айрым көчөлөрдүн аттары өзгөртүлсө, айрым көчөлөрдө табличкалар жок болуп чыкты. Ошон үчүн жергиликтүү жашоочулардан дагы сураганга туура келип жатты. Андан сырткары жолдун абалын айтпай эле коелу. Иттен качкандагы күндөрүбүз болду. Алып койгулачы. Бирок буга карабастан биз тийиштүү даректерди таап жаттык. Бул жанагы Түндүк электранын ички IBS системасынан алган кагаздар. Бул жерде электр энергия карыз адамдардын маалыматтары бар. Бул жерде аты, адреси жана канча сом электр энергия карыз болгону жазылып турат. Бул жерден 2000ден баштап 5 миллиондон ашып кеткен карыздар бар экен. Бизге чынында түшүнүксүз болуп турат. Эмне үчүн бул абоненттерге светин өз убагында өчүргөн эмес? Анткени биз билебиз да, 200 сом карызың болсо, 1000 сом карызың болсо, Север Электро жанагы умный счетчик деп коет, ошондон өчүрүп кое алат. Бирок бул жерде карыздары көбөйүп кете берген. Биз ушул кагаздарды алып, эми ушул адреске келдик. Ушул бир адреси ушул жерде экен. Алато жыл массивинин жанында. Азыр ичине кирип, чын эле ушул кишилер ушул жерде жашайбы, чын эле ушундай карызы барбы, квитанциялар кандай экенин сураган аракет кылабыз.
Бул жерде бирөө жашайбы, билбейсизби? Эч ким жашабайт? Көптөн бери эч ким жашабайбы? Элин турат, Могу экөө бир эле үй да, бул менен тиги. Бир эле болсо керек, Мына бул жерде адресибиз турат. Кирова 49 деп. Биналиев аттуу бир киши жашайт. Эгерде мындай көрсөңөр, бул жерде карызы 2 миллионго жакындап калган да. Эмнегедир мындай болгонун, неге эч ким жашабаган үйгө 2 миллион карыз жазылып кеткенин биз азыр түшүнбөй турабыз. Мына азыр биз кирген үй, чын эле мындай бирөө жашап аткандай мындай белгилер жок экен. Байкасаңар, ичинде бир трансформатор бар экен. Кичинекей эле көчөдө 2 трансформатор жайгашкан. Биз шаардын чекесиндеги Таштөбө айыл өкмөтүндөбүз. Бул жерде Кыргызка 24, анан 24А дарегине келдик. Бул эки даректин Жылдыгараев аттуу бир гана абонентке таандык экен. Карызы болсо 300 миң сомдон ашуун болуп кетиптир. Таң калып атсаңар керек, эмне үчүн бул экөө заборго чыгып алган деп, ага биз жооп беребиз. Бул жерде 2 дарбазасы бар экен, ага такылдатсак киши чыккан жок да. Анан бул жерде киши жашайбы же жокпу деп карайын деп, могу забордон карадык. Карасак бул жерде 2 имарат бар экен. Бирөөсүнүн дубалдары урап калган, экинчисинде мындай адам жашаган деле көрүнбөйт да. Ошон үчүн силерге көрсөтүш үчүн муну биз бунун үстүнө чыгып алып, азыр кадрлар тартып силерге мындай көрсөтөлү деп чечтик. Мунун астынан карасаңар, бул жерде счетчиги көрүнөт. Счетчик илинип турат. Бирок ал жакта бүт зымдар үзүлгөн окшойт да. Мына кийинки үйгө келдик, ушул эле юбилейный да. 7-чи үй. 7-чи үй, 15, 16. Эки үйдө тең карыздар бар экен. 15 жерде квитанциясын алайык. Азыр 15-те Карыз 27 миң деп. Бул жерде 67 миң экен. Аты ким келип атат? Мунун фамилиясы Гоголева. Гоголева, бул да Гоголева экен. Алда качан келген счет экен? Бул деген 1 январга карата келген счет. Биз февралда алып атабыз, 67 миң болуп кеткен. Бул 16-чы үй дагы бизде. Мына 15-чи үй, бул жерде бирөө жашаган деле көрүнбөй турат. 16 деле. Ичин карасаңар. Hmm, 16-чы үйдө 74 миң карыз бар экен. Да жок, мен тешин тартсам. Бул 16-чы үйдө карызы 74 миң деп турат биздин тизме боюнча. Бул эки үй кошуна, эки кошуна бирөөсү 60 миң, 70 миңден ашык карыз экен. 15-чи үйдө эч ким жашабайт экен, 16-чы үйдөн дагы жашаган деле көрүнбөй турат. Көрүнбөйт да, эч ким. Биз бүгүн колубузга тийген түндүк электрдин 800дөн ашуун абонентинин 20дан ашуун үйлөрүн кыдырып чыктык. Алар Панфилов районуна караштуу Кайыңды аймагынын жашоочулары. Алардын арасында эң үйлөр бар экен жана көбүнчө учурларда маалымат бири-бирине дал келбей жатты. Албетте бул учурлар баары ойлондурат. Биз барган кийинки дарек мындан дагы кызык болуп чыкты. Анда үйдүн ээсине эки башка эсептөмүрчөк келет. Бирине карыз 74 миң деп жазылса, бирине ай сайын колдонулган электр энергиянын баасы чыгып келет. Самат беже, бул жерде бирөө жашайбы? Жашайт, Бул жерге электроэнергия карыз 74 миң деп жазып салышыптыр да? Ушебі? Ооба. Ондай барбы, ушуну сурап көрөйүн деп атасыз. Ал эме өткөндө бир айтып аткан бөлөк кичинекин берип коюп, аябай көп жазып салыптыр деп. Адам баягы өткөндө биздики менен төлөгөндө андан ыйраак эле төлөгөт. Мен мага бөлөктү коюп кетип атат деп эле. Саламатсызбы? У нас на руках сейчас документ, где вот пишется, что вот на этот дом
приходит счет на 74 тысячи сомов, да? Да. То есть к вам, у вас фамилия не Шичаева, да? Нет. То есть это вообще совсем другой человек? Совсем другой человек. Вот бір адресқа екеме келіп жатыр. 3 года уже нас мучают. Я не знаю, мы Сокуловқа барғанбыз в прошлом году. Может, Шичаева это предыдущий хозяин? Нет. Мына бұл эжеге өзүнө келген счет экен. Бул жерде 161 миң эле келет экен. Она куда-то убежала. Ешкім танымайды екен кішіні, білбеймін. Биз кыдырган 51 даректен ичинен 27си күмөн жаратты. Кээ бир абонентке эки башка эсептөмүрчүк келсе, кээ бир абоненттин турак жайы урап, фундамент эле калса, кээ бир көрсөтүлгөн дарек жок болуп чыкты. Бир абонентке эки эсептөмүрчүк келген мертвые души схемасы болушу мүмкүн. Азыр бул жакка кирсек үйүндө болобу? Бул тууралуу Түндүк Электрдин Аламүйдүн райондук электр тармагынын мурдагы башкы инженери Кадырбек Темирканов билдирди. Биз адрестерге бардык, жана ушул мертвые души деген текшерип жүрүп, бул жерде кээ бир адрестерге экиден квитанция келет экен да. Бирөөсү бир айда 400-500 сом кадимкидей келет экен. Экинчиси 70 миң, 80 миң деген квитанция келет экен да. Так ошол адреске, бирок башка фамилия менен. Бул кандай болушу мүмкүн? Бул как раз жанагы мертвый души болуп саналбайбы? Толук мүмкүн. Эгерде бир эле абонентке бир үйгө эки счет келип, бирөөндө нормальный счет жаккан электр энергиясына, бирөөндө жанагындай келсе, ойлоно турган нерсе экен да бул. 827 абонент. Алар Кара Балта, Лебединовка, Ленин, Октябрь участогы, Кант, Воронцовка, Панфилов, Токмок, Ысыката, Сокулук, Военно-Антоновка жаңы жер аймактарында катталган. Документке таянсак, алардын электр энергияга болгон карызы 12 миллион сомдон ашат. Анын ичинен пени 11 миллион сом болсо, түзүлгөн актада карыз 11 миллион сом чыкты. Жалпы сумма 35 миллион сомду чапчыды. Колубузга тийген Түндүк Электрдин тизмегиндеги даректер чүйдүн айрым аймактарын гана камтыйт. Өлкө ичинде башка дагы бөлүштүрүүчү компаниялардын тизмесин текшерип көрсө, мындай күмөндүү схеманын дагы канчасы аныкталмак. Себеби өлкөдө Түндүк Электрдан тышкары Ош Электро, Чыгыш Электро, Жалал Абад Электро дагы өз ишмердүүлүгүн дагы жүргүзөт да. Ал тармактагы коррупциянын бетин ачты. Эч ким жашабаган үйгө 2 миллион карыз жазылып кеткенин биз азыр түшүнбөй турабыз. Почему такой беспредел? Харам акчаны адалдаштырып алат. Ортодогу айырмачылык 1 миллион 200 миң сом же тагыраагы 15 миң долларга жеткен. Энергетикадагы маселе бир гана миллиондогон өлүү жандар эмес. Редакциябызга УКМК жана Баш прокуратуранын жетекчилеринин атына жазылган арыздар түштү. Анда энергетика тармагында эмгектенген адис Түндүк Электронун Таластагы бөлүмүндөгү күмөндүү көрүнүштөрү тууралуу маалымат берип, чара көрүүнү өтүнгөн. Манас райондук электр тармактарында түзүлгөн коррупциялык схема Ширшовдун схемасынан дагы ашып кетти. Башкача айтканда, колдонулган электр энергиясы үчүн бюджеттен төлөнгөн акчаларды сол чөнтөккө чыгарып кетишкен. Мен Манас райондук электр тармактарында миллиондорду түзгөн коррупциялык иштер боюнча 2019 жылдан бери айтып келе жатам. Арыздануучу энергетика тармагында узак жылдан бери эмгектенет. Медиахаб командасы Таласка барып ал киши менен жолукту. Анда ал арыздарды өзү жазганын ырастады. Бирок үй бүлөсүнүн коопсуздугунан чочулап, аты жөнүн ачык айтып, маек берүүгө макул болгон жок. Анда 12 кишиден турган Жансеитов Адылбек Ажибекович баш болгон комиссия Түндүк Электрдин банктагы эсебине түшкөн каражат менен ишкананын ичиндеги маалыматтар салыштырылган. Биздин маалымат булагыбыз бул системаларды Xenon жана IBS деп атады. Xenon юридикалык абоненттердин маалыматын камтыйт. IBS жеке абоненттердин маалымат базасы.
Мисалы бул жерге көңүл буралы. 2019 жылдын февралында Таластын Покровка айыл өкмөтү электроэнергияга 115 000 сом төккөн. Бирок системада айыл өкмөттүн балансына жарым гана сумма түшкөн. Калган сумманы ар түрдүү абоненттерге, ошондой эле РЭСтин кызматкерлерине бөлүштүрүлгөн. Айыл өкмөт которгон акча ар түрдүү абоненттердин балансына, юридикалык жактарга дагы жөнөтүлгөн. Арасында Гортис жоопкерчилиги чектелген ком көрүндү. Гортистин балансына 400 000 сом которулган. Бул объект тууралуу ачык маалымат булактарында тагыраагы ОСОКЖ жана Юстиция министрлигинин сайтында жок. Бир гана кыш чыгаруучу завод ачылганы тууралуу кабарды таптык жана кен казууга лицензиясы бар экени белгилүү болду. Маалыматты тактоо үчүн заводдун директору Белек Абдыкайымов аттуу киши менен байланышка чыктык. Ал текшерүү жүргүзүлгөнүн тастыктады жана бүт эсептер төлөнгөнүн билдирди. 20-жылы Северэлектродо текшерүү жүрүптүр. Ушул жерден Покровка айыл өкмөтүнүн светке төлөгөн акчасы көбүнчө ушул Гортиске түшүп калчу экен да, Таластагычы. Жөнөтүлчү экен да, 300 000дей. Силерге ушул текшерүү болгондо силерге кайрылышты беле? Кем өткөн текшерген. Биз жактан төлөнгөн бары. Кандай төлөнчү эле, мындай через банк төлөчү эле же наличка мененби? Жок, келип наличка квитанция жазып берчү, биз наличка төлөчүк. Квитанция эмелер сакталды беле силерде? Бизде баары бар. Мүмкүн болсо бизге берип көрбөйсүзбү? Ошол квитанцияларды биз карап изилдеп көрөлү. Азыр бухгалтерия иштебейт. Силер наличка берчисиңер, алар силерге мындай расмий эле бир квитанция берчү да силерге, туурабы, төлөндү деп. Айрыма бул эле гана эмес. Уста жабык акционердик кому төккөн каражат магазин, вулканизацияларга бөлүнүп, жалпы айрымасы 59 000 сомдон ашкан. Манас райондук акимиятындагы айрыма 124 000ге жеткен. 2019 жылы бул ыкма кеңири колдонулуптур. Мисалы Покровка айыл өкмөтүнүн төлөнгөн каражаттары 9 жолу ар кандай эсептерге жана анын ичинде бизнес, ошол эле ОСО Гортиске которулган экен. Натыйжада эсепке түшкөн жана Ксенон базасындагы маалыматтын ортосундагы айрыма 900 000 сомдон ашып кеткен. Мындай көрүнүш бир эле райондо байкалган эмес, жалпы Талас облусунда катталганын ушул актыдан көрө алдык. Анын ичине Кара Бура, Бакай Ата, Талас району жана Талас шаарында дагы катталган экен. Ортодогу айырмачылык 1 200 000 сом же тагыраагы 15 000 долларга жеткен. Бизге маалымат берген Түндүк Электрдин адиси бул ыкманы Талас филиалы буга чейин да колдонуп келген деп айтып жатат. Эмне үчүн абоненттердин төлөмдөрүндө ушунчалык айырма чыкканын райондук электр тармагында иштеп кеткен айрым жетекчилер менен да байланышып комментарий алып көрдүк. Менин үстүмөн жазылган. Менин үстүмөн жазылган. Мен буну телефондон сизге андай деле информацияны бере албайм го дейм мен. Жок, өзүңүз мындай сүрүп отуруп эле мындай келип эле жолугушуп эле болсо телефондон кандай маалыматтар берип албайт. Эл адам катары мындай эле айттым, мен ал жерде күнөөм жок деп. Күнөөм жок. Тергөө иштери жүрүп атыр, тергөө иштери бүтсүн, анан кийин аныкталат да. Ошо мен сизден сурап атам, бул тууралуу сизде маалымат барбы? Маалымат бар болчу, ошо 2020 жылы ошондой разница болду деп эме кылган. Бул разница эмне болуп чыккан, эмнеге чыккан? Эми азыр ошону тактап берейин мен азыр. Неметтен oldu, men ezmen деле чыгып кетти. Кагыздарды караш керек, канча сумма, эмненин негизинде туура эмес маалымат берип алып. Жок, ал боюнча маалыматым бар, бирок ал боюнча бухгалтер, Бакай Ата РЭСтин бухгалтери. Инженер по расчетам жумуштан кеткен да. Ошол туура эмес эсептешип алып. Ошондо начальник жооп бербей, бухгалтер жооп бериш керекпи бул эме отчетту, бул актыга? Бухгалтердин колунан өтөт да баары. Кыскасы жетекчилер ар кандай шылтоолорду атап, так жооп берген жок. Айрымдары тергөө иштери үчүн маалымат менен бөлүшүүгө мүмкүн эместигин айтып, калгандары бухгалтердин катасы тууралуу маалымдады. Жөнөкөй тил менен түшүндүрсөк, мисалы Асандын электр энергия үчүн төккөн каражаты Түндүк Электрдин ички Ксенон базасына толук бойдон түшүш керек. Бирок базада Асандын төккөн суммасынын жарымы гана көрсөтүлүп турат. Жарым акча белгисиз Үсөндүн эсебине кеткен. Ошондо Үсөндүн жарык үчүн төлөгөн акчасы кайда? Биздин колубузга тийген документтерге ылайык, Үсөн төккөн акча оңду солду чачырап кеткен. Биздин маалымат булагыбыз бул иш боюнча 2020 жылы жазылган дагы бир арыздын көчүрмөсүн берди.
Манас райондық электр тармақтарындағы ушунча нарушение болып, анықталып, тақталып жатса дағы 2019 жылдың август айынан бері 2020 жылдың ноябрь айына чейин эч кандай чара көрүлбөй келди. 2020 жылдың ноябрь айында жумуштан четтетип, 2020 жылдың 15 декабрында жумуштан кетиришти. Бирок белгисиз себептерден бул коррупциялык иштерди күч органдарына бербей жашырып отурушат. Бул каттын копиялары УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевке, баш прокурор Курманкул Зулушевке жөнөтүлгөнүн көрсө болот. Прокуратурадан 2 жооп келген, бири 28 январда, экинчиси 23 мартта. Анда прокуратура УКМК тарабынан бул иш боюнча сотко чейинки өндүрүш башталганын кабарлаган. Бул маселе боюнча Түндүк Электрого да кайрылдык. Расмий жоопто компания бул тема тууралуу маалымат бере албасын билдирип, прокуратура жана УКМК териштирүү жүргүзүп жатканын кабарлады. Талас облустук прокуратурада Түндүк Электронун маалыматын ырастады жана азырынча комментарий бере албасын айтты. Ошентип 2020 жылы түзүлгөн актынын жыйынтыгын укук коргоочулар 2 жылдан бери изилдеп бүтө албай жаткан кез. Биз далилдүү фактылар менен энергетика тармагында 2 күмөндүү схеманын бетин ачууга аракет кылдык. Бул абдан ойлондура турчу маселе. Расмий маалыматка ылайык, энергетика тармагы бүгүнкү күндө 140 миллиард сом карызга белчесине баткан. Президент өзү баш болуп бул абалды банкрот деп сүрөттөгөн болчу. Албетте, мээрим айтып берген өкүнүчтүү жагдайларга токтогулдагы суунун өтө аздыгына карабастан, энергетика тармагынан дагы деле миллиондорду уурдап кетип жатышат. Biz jurnalistler мүмкүнчүлүгүбүздүн жетишинче, ыйгарым укугубуздун барышынча, болушунча бардык фактыларды ачып бергенге аракет кылдык. Албетте бийлик муну аягына чыгарып, чекит коет деген үмүттөбүз. Болбосо жыл сайын эле качан жылыткычыбызга пломба коюп кетет экен, качан электр энергияны өчүрүп коет экен, светти өчүрүп коет экен деп бүшүркөп, коркуп жашай беребизби? Биз энергетика тармагында иликтөөлөрдү улантабыз. Эгерде силерде кандайдыр бир маалымат болсо, албетте биз менен бөлүшүңүздөр. Анан кийинки иликтөөлөрдү өткөрбөй үчүн каналга катталып коюңуздар. Көрүшкөнчө.